36-уктуруу. Чынын айтсам, ушул күнгө чейин эсимде. Өткөндү ар дайым анализдеп, көз алдымдан өткөрүп жүрөм. 3 курсту бүткөнчө бардык сабактардын маанисин түшүнчөдө эмес элем. Себеби тил жок. Көпчүлүгүн түшүнбөй отура берчүбүз. Айрыкча бизге өтө оор, кыйын сабактардын бири бул гистология. Аны жалаң сүрөт, микроскоп менен окутат. Кийин врач болгондо, көзгө көрүнбөгөн органдын ооруларына диагноз койгондо түшүндүм ошол органды. Микроскоп ушунчалык 100 эсе чоңойтуп көрсөтүп, оорусу барбы, жокпу көрсөтүп берет. Оорубаган органды караганда анда эч кандай өзгөрүүлөр көрүнбөйт. Мисалы, кокус чатак болсо, же адам майып болуп калса, туура анын диагнозун ушул гистологиялык текшерүү чыгарып берет. Булар койгон диагноз эң туура, акыркы диагноз болот. Андай диагноз врачты же актайт, же жоопко тартууга себеп таап берет. Кафедранын жетекчиси Царапин деген доцент купку, арк чырай, орто жашап калган, өмүрү күлүп жылмайып койбогон, кабагы ачылбаган укмуш киши көрүндү эле бизге. Ассистент аялы дагы өтө катуу, кумсарган, ачуулуу адам көрүнчү. Ал убакта мугалимдер бирдеме алат деген түшүнүк эч кимибизде жок эле. Ушул гистологиядан экзамен тапшырыш эң бир кыйын болуп, ошондо стипендиябызды ар ай сайын чогултуп, ар бир группа аялы экөөнө белек берген учурларыбыз дагы ырас. А бербеген группа жалпы кулап калчу. Кийин тез эле кетип калышты. Кетпегенде биз чоңоюп, чогуу иштеп калат элек. Ушуну сезди окшойт. Дагы бир өтө татаал, оор сабактын бири фармакология эле. Кафедранын башчысы доцент Альшанский деген еврей, аялы доцент Стигайло. Экөө тең бир кафедрада эле. Бул сабакты күн түн дебей жаттап алчу элек. Кээ бирөөнү түшүнөбүз, көпчүлүгүн түшүнө албайбыз. Кайсы ооруга кайсы дары керек экенин билиш кыйын. Альшанский буту бала чагында ооруп балдак менен басчу эле. Бул адам дагы күлбөгөн, сүрдүү, кабагы ачылбаган адам эле. Кийин Сталиндин убагында Кремлдеги врач, профессорлор ызы-чуу болуп камалганда, ушул Альшанскийдин эмне байланышы бар билбей калдык. Өзү эле асынып өлүп калды. Андан кийин көп жылдар бою аялы кафедранын башчысы болуп иштеди. Ушул кафедрада кийин академик Алтымышев, менин курсташым, доцент Эсенбек Ажыгулов да иштеп кетишти. Көп жылдар бою кафедраны профессор Нанаева башкарып, азыр ушул күндө медакадемиянын ректору профессор Зурдинов башкарып келатат. Фармакология кафедранын мугалимдери башынан эле тартипти өтө катуу кармап, студенттердин көпчүлүгү экзаменден өтүшүнөн коркуп, жакшы даярданышат. 3 курстан тартып, клиникалык окуу кафедрасына биринчи бара баштайт. 3 курста жалпы хирургия, жалпы терапия, гигиена, патоанатомия, микробиология деген сабактар башталат. Хирургия кафедрасына биринчи келгенде оорукана экени кирээр замат башкача сезилет. Хирургияда дары-дармек жыттанып, ооруп аткан оорулууларды биринчи көргөн болчубуз. Биздин группага Нигматуллин Касым Салахитдинович деген татар адам сабак берген. Кафедранын башчысы профессор Ахунбаев экен. Нигматуллин хирургиядан сабак берет. 3 курста жалпы хирургия менен тааныштырат. Хирургиянын ичиндеги тазалык эми укмуш. Кайдан инфекция жугат? Операцияга киргенде хирургтар колду кандай жууш керек? Кандай стерильный кийим, мурунга маска, колго резина мээлей кийет? Таңууну кандай жасайт? Ушунун баарын үйрөтүп чыгат. Анан биринчи операцияга киргизет. Операцияны биринчи жолу көргөндө өтө кызык. Мындайды көрбөгөн жаның эң катуу таң каласың. Бир чети өтө кызыгасың. Мына ушу 3 курстан тартып, кайсы кесипти тандап, бүткөндө кайсы адистик боюнча иштей турганың аныкталат. Ошого барышка аракет кыласың. Мен биринчи Ахунбаевдин операция жасаганын, богокту, боордогу эхинококкту көрүп туруп, ошол замат аман-эсен бүтсөм, мен сөзсүз хирург болом деген ойду көңүлгө алып чыккан элем. Ошол убадама жетип,
хирургиялык ийримге катышып 4-курсту бүткөнчө түнкүсүн дежурствого чуркап абдан кызыгып калгам. Адамда кызыкчылык пайда болсо, өзүнчө аракет жасаса, анда жеңбей турган эчтеке жок. Ушул күнгө чейин студенттерге, врачтарга айтып келатам. Өзүңдүн кесибиңди ушунчалык сүйсөң, күн түн дебей аракет жасасаң, анын үзүрү сөзсүз болот. Тагдырдын буйругу менен хирургиядагы менин биринчи мугалимим Нигматуллин болду. Кийин ал киши башкы врач, хирургия бөлүмүнүн башчысы болуп иштеп атканда, мен өзүм ушул ооруканада кандидат, ассистент болуп калганымда. Экөөбүз кайра чогуу иштешип калганыбызды, анын аягы эмне болуп бүткөнүн жогоруда айтып кетпедим. Жалпы терапия кафедрасынын башчысы профессор Машковский эле. Ассистент Яковлев дегени бар эле. Эсте калганы, профессордун бою кичирээк, чайпала басып, толук, башы эки кишинин башындай болуп чоң болчу. Мындай чоң башты көрө элекмин. Машковский, Яковлев сабакты ушундай жакшы берген, созулган сонун кишилер эле. Ал эми доцент Бабаханов деген армян орто жашап калган киши экени көз алдымда. Ушул адамдын саламаттык сактоо тармагында сиңирген эмгеги өтө зор. Биз окуп жүргөндө, биз жаткан жатакана Лагвиненко көчөсүндө. Азыр медициналык училищенин жатаканасы 2 кабат. Ошонун биринчи кабатындагы бир кичине бөлмөдө Бабаханов отурчу. Болгон аппараты менен адамдын салмагын, боюн өлчөөчү. Анан дем алдырып, үйлөтүп, өпкөнүн күчүн текшерчү. Бир кушеткасы бар. Ушундан жүрүп отуруп, өзүнүн аракети менен туш-тушка чуркап жүрүп, курортология институтуна жеткизди. Ошондо директор болуп, көп жыл иштеп, жабдуулар менен камсыз кылып, бир топ дарылоо бөлүмдөрүн ачып, чоң коллективди түзүп, укмуш эле кылып кетти. Андан кийин менин курсташым Бейшен Турусбеков директор болуп иштеп турду. Анан Дене тарбия институтуна ректор болуп кетти. Бейшенден кийин профессор Исабаева директор болуп иштеп турган. Валя дагы мединститутка ректор болуп кетти. Анан профессор Алымкулов, доцент Омурбай Нарбеков иштеп, кийин Воронцовкада чоң дарылоо корпусу салынып, бүт физиотерапиялык ыкма менен дарылаган чоң мекемеге айланып, азыр профессор Ишен Молдоташев директор болуп иштейт. Кыскасы, ушул даражага жеткизип кеткен доцент Бабахановдун эмгеги. Факультеттик терапия кафедранын жетекчиси профессор Вольский эле. Бул адамдын дагы эмгеги зор. Биринчи кафедра ачылгандан көп жылга чейин өлгөнчө ушул кафедраны башкарып келген. Академик Миррахимовдун окутуучусу. Саиттен башка дагы көптөгөн терапевт кадрларды даярдап кеткен. Илим жагынан терапевттердин уюткусун түзүп, чыныгы мектепке айландырып кеткен адам ушул Вольский болгон десем жаңылышпайм. Эсимде калганы Вольскийдин Франк деген өтө арык, жүдө чалыш, кабагы ачылбаган еврей ассистенти рентген борборунун башчысы экен. Вольскийдин кафедрасына баш ийген. Биз биринчи курста жүргөндө текшерип калды. Анда эмнени текшерип атканынан, рентген эмне экенинен түшүнүгүбүз жок. Баарыбызды рентгенден өткөзө баштады. Караңгы үйгө киргизип, чечинтип көрүп чыгарып жиберди. Бир топ күн өттү. Жакшы жолдошум Черик Жумабаев экөөбүз жатаканада бирге жатабыз. Негедир Черикке кошумча деп кумшекер, колбаса, печенье бере баштады. Кумшекерди көрбөгөн жаныбыз, мүшөктө арпа талканыбыз бар. Негизги тамагыбыз ушул. Ысык сууга чалып ичип алып жүрөбүз. Ошол кумшекерди талканга аралаштырып алсак, укмуш. Ууштап оозго ура баштадык. Черик кичине мурчуя баштады. Себеби кумшекер аныкы болуп атпайбы? Мен Чериктен сурадым. Эмне үчүн сага бере баштады? Деп. Ал дагы билбейм. Баягы караңгы үйгө барып келгенден тартып берип калды, дейт. Мен эмне дартың бар? Десем, билбейм. Эч жерим оорубайт. Көрүп жүрбөйсүңбү? Кез менен жөтөлүп жүрөм, дейт. Жөтөлгөн келе берсе, анда жакшы деп мен жетип бардым. Караңгы үйгө киргенде эле жөтөлө баштайм. Франк көрүп туруп эле айдап чыгарат. Эчтеке жок. Кумшекер жок.
10 күн өткөрүп дагы бардым. Дагы тиги ыкма менен айдап чыгып, эчтеге бербей койду. Өзүм түшүнүп, кийин барбай койдум. Институтту бүтүп, кандидат болуп калганымда, институттун окумуштуулар кеңешинде Франктын жанына барып отурдум. Лев Александрович, ичен жолу бардым. Көрүп эле айдап чыгып аттыңыз. Ошондо берип койгонуңузда эсимден чыкпай калат элеңиз, десем, еврейлер акылдуу, жоопко даяр да, мени карап туруп, Мамбет, ошондо менин кулагыма шыбырап, мен кийин ушундай адам болом деп койсоң эмне, деп оозумду басты. Өзү деле эки өпкөсүнөн туберкулез экен. Ошондон кийин тез эле кайтыш болду окшойт. Госпиталдык терапия кафедранын башчысы профессор Шварц деген такыр баш зор адам эле. Ушул кишинин лекциясын угуп отуруп, бир жолу ушунчалык таң калдым. Өпкөсүнөн чочуган пневмония оорусу жөнүндө лекция окуп атат. Мисал келтирди. Ооруган адамдын температурасы абдан көтөрүлүп, эс учун билбей жөөлөй баштады. Имараттын жанынан өтүп бараттым эле. Анда жашмын, күчтүү элем. 3-чү кабаттагы терезеден жылаңач оор адам секирип учуп түшүп келатат. Мен ошол оор адамды жерге түшүрбөй, колум менен тосуп алып, аман алып калдым, деп. Биз оозубузду ачып таң калып, ишенип калдык. Кийин чоңойгондо ойлосом, жалган эле көрүнөт. Инфекция оорусу боюнча кафедранын башчысы профессор Губинский орто жашаган, зыкылдаган киши эле. Губинскийдин эсимде калганы экзамен убагында мындай окуя болгон. Мени менен курсташ Галя деген кыз менен чогуу экзамен берип атабыз. Галя жооп берип бүткөндө профессор: "Начар билет экенсиң, 3төн ашпайсың", деди. Галя өңдүү түстүү кыз эле. Маңдайынан туруп: "Профессор, сизге 4 деген баа артык баштык кылабы? 4 деп эле койсоңуз", деп жылмыңдады эле Губинский. "Ладно", деп 4 койгон. Биз менен окуган кыздар баарынын күйөөлөрү жок, жаштары өткөн кыздар эле. Кулак мурун оорулары кафедрасынын башчысы профессор Брудный. Арк чырай, бою узун, айрыкча мойну узун, ушундай жумшак, сонун кишиле. Лекциясын калтырбай укчубуз. Ангинасы кармаган адамга операция жасап, ангинасын алганын көрдүм. Колдорунун манжаларынын узундугу укмуш эле. Ушул кишинин жөнөкөйлүгү, адамгерчилиги, боорукерлиги болсо керек. Экзаменди үйүндө алчу. Үйү Панфилов Москва көчөлөрүнүн бурчунда эле. Экзаменге барганда билчү, биздин ачка экенибизди. Бир чыны чай, 2-3 печенье берчи. Биз ана дегенде эле сугунуп коер элек. Кийин уктум. Кээ бир биздин шумкарлар ошол печенье үчүн 2-нчи ирет экзамен өткөргөнүн. Ал кишини көпчүлүк медиктер, кийинкилер билбей калды. Жалгыз баласы биздин күйөө бала Түгөлбай Сыдыкбековдун кызын алган. Профессор, академияда мүчө корреспондент, философ эле. Жакында 75тен ашып кайтыш болду. Баласынын көрүнүшү кебете кешпири дагы атасындай эле. Көз оорусу боюнча кафедранын башчысы профессор Дудинов өтө жөнөкөй созулган, өз ишин жакшы билген киши болчу. Лекциясын көп эле уктук. Ассистенттери Айдаралиев, Эникеева, Нигматуллинден аял эле. Мен көз оору боюнча ассистент Айдаралиевден окуп калдым. Кийин Акматбек Айдаралиев өзү изилдеген трахома оорусу боюнча кандидаттык диссертация жактаган. Дудинов эсимде калганы, жашы барып калган. Кемпири дагы доктор эле, балалуу боло албайт. Кийин кемпирин таштап, өзүнүн ординаторуна үйлөнүп, анысы эркек бала төрөп бериптир. Дудиновдон кийин доцент Эникеева, андан кийин дагы бир топтор иштеди көрүнөт. Гигиена кафедрасынын башчысы профессор Околов өтө көрүнүктүү, түзүк адам эле. Околовдон кийин профессор Гудзовский, андан кийин менин курсташым доцент Бейшен Мамбетов,
көп жыл иштеп келди. Профессор Сапарбек Рыспаевдагы кафедра башчысы болуп иштеди. Патоанатомия кафедрасын профессор Малышев башкарчу. Ал да жөнөкөй. Бизге кылган мамилеси жагынан кийин мен кандидаттыкка материал даярдап жүргөндө анатомиялык темеле күнүгө барып өлүк союп, мага керек бөйрөк, табарсыкты өзүм препаровка жасап изилдейм. Билбеген жеримди сурап алчумун. Бир жолу дагы жок, колум бошобойт деп, же дагы башка шылтоо айтчу эмес. Мени өтө жакшы көрөр эле. Тери оорулары боюнча кафедранын башчысы доцент Себеров. Сабакты өтө кызык өтчү. Анда сифилис, гонорея, теринин жаралары өтө көп кездешчү. Эсимден калбайт. Бир күнү практикалык сабак өтүп жаттык эле. Бир жүдөп, кейпи кеткен, кийим кечеси деле начар адам гонорея болуп келиптир. Анда кимден жукту, ким менен катышты, абдан такып сурап, айтмайынча дарылабай, кыйнап айттырчу. Себеров тиги оорудан сурайт. Ким менен болду, кайдан жугуздуң деп. Оорулуу эч кимден жугузган жокмун дейт. Себеров: андай болбойт. Жөн жерден эч ким оорубайт. Бул оору бир гана жыныстык катнаштан болот деп түшүндүрсө да болбойт. Оорулуу адам отуруп, эсиме түштү. Менин кошунам ооруду эле. Терезем ачык эле, ошондон жукса керек десе, Себеров: жалган. Андай болбойт. Чыныңды айт. Болбосо азыр милиция чакыртып каматам. Себеби сен жугуштуу оору менен ооруйсуң. Сен дагы бирөөнү жугсасың, деди. Оорулуу вокзалдан бир аял менен таанышып, ошону менен катнашканын айтса, Себеров: аты жөнүн, адресин айт, деди эле тиги: билбейм адресин, аты жөнүн да, дейт. Себеров: дагы калп айтасың, деп оорулуу немени катуу ызыкканда, айласы жогунан бир чоң кыргыз доктордун үйүндө үй кызматкери болуп иштеген аял менен болгом, деп атпайбы? Себеров доктордун фамилиясын сураса, билбейм дейт. Себеров: Акунбаевпы? Десе, жок. Айдаралиевпи? Десе, жок. Биздин мугалим жаныбызда отурду эле. Борончиевпи? Деди. Так ошол Борончиевдин үйүндө иштейт, дебеспи? Борончиевди Себеров тиктеп эле калды. Борончиев чуркап чыгып, үйүнө телефон чалып, тиги аялды тез мага келсин деп чакырды. Аял эчтекеден кабары жок, кирип келди эле. Тиги ооруган адам көрсөтүп, так ушу аял деп турбайбы? Себеров Борончиевди карап, сени дагы текшериш керек, деп тамашалады. Соттук медициналык экспертиза кафедрасынын башчысы доцент Наумов эле. Менин эсимде калганы өзү өтө толук, курсагы, богогу салаңдаган, бойлуу, зор адам болчу. Жөнөкөйлүгү, бизге кылган мамилеси көңүлүбүзгө жагып, ушул кишинин кафедрасынан 3 деген баа алган студентти көргөн жокмун. Инфекциялык оорулар ооруканасы, жиндикана баары темир жолдун үстүндө эле. Бир күнү ошол жакка кетип баратсак, бир топ биздин курсташтар келатат. Кайдан десек, судмед экспертти өткөзүп келатабыз дейт. Биз кандай? Даярданбай эле өткөзө койдуңар? Десек, коркпой эле бара бергиле. Столдун астында 3 нуска шпаргалка жатат. Билет алгандан кийин ошол шпаргалканын кайсынысын жакшы ачык жазылса, Наумовго токтоосуз окуп берсеңер 4-5 деген баа даяр деп айтышты. Биз инфекция ооруканасына барбай, кайра тартып келип, анда 2-нчи корпус деп койчубуз. Патоанатомия, соттук медициналык экспертиза кафедрасы ошол жерде эле. Кирсек, Наумов отурган экен. Биз сөз жок эле билет алып даярданып калдык. Шпаргалка чын эле столдун алдында экен. Бир аз даярданымыш болуп окуп бердик. Эсимде, Наумов кошумча суроо бергендей болду. Мен муну айтып берейинчи деп токтоосуз окуп атам. Кийин такып сураганда анчейин билбедим. Бирок 4 деп баа коюп берди. 5 жыл окуп, биринчи жолу китеп карабай даярдыгы жок экзамен бергенди ошондо көрдүм. Сабакты дагы кызык өтөт. Анда бирөөнү сабап кеткен, зордуктаган кылмыш иштери сыяктуу мисалдар талданат. Бир күнү сабак өтүп атканда бир аял кирип келип арыздана баштады. Бүт группа отурабыз.
Наумов уялбай айта бер. Булардын баары врачтар. Бизде жашыруун эчтеке жок деди. Тиги аял: күйөөгө чыктым эле. Күйөөм кууп кетирип атат. Сен кыз эмес, аял экенсиң деп. Мен күйөөгө чыкканча эркекке жологон эмесмин дейт. Наумов креслого жаткызып алып караса, чынында эле кыз экен. Кээ бир кыздар жанагы жаап турган жука кабыкчасы жок төрөлөт. Бул кыздыкы ошондой болуп чыкты. Наумов түшүндүрдү. Тиги кыз күйөөм ишенбей атат деп жалбырайт. Наумов: эртең күйөөңдү ээрчитип кел, сүйлөшүп, мен сенин таза экениңди түшүндүрүп берем деди эле. Тиги кыз сүйүнүп кетти үйүнө. Биз да аябай кызыгып калдык. Эртең силер да сөзсүз катышкыла деди. Эртеси тиги кыз күйөөсүн ээрчитип келиптир. Узун бойлуу, даң кыйган эле жигит экен. Экөөнү тең Наумов отургузуп алып, абдан түшүндүрдү. Тиги жигит тиктеп, угуп отуруп, жок, ишенбейм дегенден башканы айтпайт. Наумов китепти көрсөтүп, ар түрдүү мисалды келтирип, сенин аялың мына ушундай формада төрөлгөн десе дагы болбоду. Аягында Наумов ачуусу келип: дурак, сага эмне, темирдей эшик керекпи? деп урушуп койду эле. Ошондо түшүнгөндөй болуп кетишти. Ал убакта бул жагынан тартип, суроо катуу эле. Азыр менимче кызбы, аялбы, эч ким сурабаса да, кызыкпаса да керек. Себеби заман өзгөрүлдү. Наумовдон окуп жүргөндө биз менен чоң окуган Жумаев Кусейин деген бар эле. Өңү башы балбырап, мурду чоң, ээги шалбырак, түрү суугураак болчу. Ушу Кусейинди Наумов жакшы көрүп калды. Мага өтө кебетең окшош. Бүткөндө өзүмдүн кесибим боюнча судмед эксперт кылам деп жүрчү. Рас эле бүткөндө Кусейинди нарынга судмед эксперт кылып жөнөттү. Ошондон 8 жыл өттү. Мен ассистент болуп калгам. Нарынга студенттердин практикасына жетекчи болуп барып калдым. Кусейин ошол эле күнү кезикти. Көптөн бери көрүшпөй сагынып калышсак керек. Кучакташып, өбүшүп учураштык. Карасам, көрүнүшү түзүк, толоюн деп калыптыр. Ошол замат эртеси саат 5-ке үйүнө конокко чакырды. Айтылган убакта жетип бардым. Аялым биринчи көрүшүм. 3 бөлмөлүү үйү бар экен. Жасалгалуу. Оңолуп калгандай көрүндү. Абдан даярданып коюптур. Кусейин менин көзүмчө 1 ящик арак, шампан көтөрүп кирди. Дагы бир чанач кымыз, аягында козусун жетелеп кирип, бата сурап сойдура баштады. Столго отурганда куя баштады. А дегенде эле Кусейин: маке, ушул ящиктер бүтмөйүнчө эч жака кетпейсиң деп турат. Мен: ой Кусаке, анда ишке барбай эле экөөбүз ичип мас болуп жата беребизби десем: көптөн бери көрүшө элекпиз. Сенин аркаң менен мен дагы эс алып жыргап алайын дейт. Мен: Кусаке, мен ук. Мен ичкилик ичпейм десем таң калып: кандайча дейт. Себеби биз институтту бүткөнчө ичкилик дегенди билген эмеспиз. Кусейин экөөбүз чогуу пиво да ичип көргөн эмеспиз. Бул жагынан бири-бирибизди билишпейбиз. Мен шарт коюп: Кусаке, тил алсаң, сен алган сайын мен 1 чыныдан кымыз ичип турайын десем таң калып, бир топко чейин ынтыгып, унчукпай отуруп дагы сурады: чын эле ичпейсиңби деп. Мен чын эле ичсем, оштонбой эле, кимден уялып же коркуп аттым эле, жөн эле ичет элем дедим. Мурун окуп жүргөндө менин анча-мынча кыялымды билчү эле. Макул болбосоң азыр чыгып кетем десем макул болду. Көпкө чейин өткөн кеткенди эскерип, чер жазышып, түнкү 1-ге чейин отуруп, конуп алып, эртеси ооруканага ишибизге бардык. Ошондо Узагалиев Асранбек комсомолдун нарын обкомунун 1-секретары экен. Өзү, аялы Зуракан, менин кемпирим Сокен үчөө университетти бир группада окуп бүтүрүшкөн. Зуракан менен Сокен абдан жакшы дос эле. Асранбекти ошондон таанып калдым эле. Менин келгенимди угуп алып, эртең маке үйгө барып чай ичип кет деп чакырып калды. Эртеси жетип бардым. Аялы Зуракан абдан эстүү, жакшы кыз эле. Институтту Сокен экөө тең артыкчылык диплому менен бүткөн. Жакшы турушат экен. Турмуштары жакшы. Сүйлөшүп отуруп, кече бирге бүткөн жолдошум
Кусейин Жумаевдикинде болдум десем, Асыранбек, Аймаке, аны мен жакшы тааныйм. Биргиштешип жүрбөйбүзбү? Бир нерсесин айтып коеюн. Кусейин жөнүндө эл арасында жаман кеп тарап кетти, дейт. Эмне болуп? Десем, Тяншанда жашы толо элек 16-17 жашар кыздарды ала качып ала беришет да. Соттолбош үчүн жашын 18-ге чыгарыш керек. Муну жалгыз мед эксперттин справкасы аркылуу жасашат. Кусейин бир жашын оңдоп справка берсе 1000 сом. 2 жашын оңдосо 2000 сом алат. Жана башка иштерге да справка берип, алардын дагы өзүнчө норма акчалары бар дейт. Силер чогуу бүткөн жолдош экенсиңер. Айтып кетсеңиз, токтотсун. Болбосо Кусейиндин чиши толуп калды, жаман болот, дейт. Мен эртеси эле Кусейинге ооруканадан кезип, Кусеке, мен сен жөнүндө ушундай жаман сөздөрдү уктум. Байкабасаң, чатак чыгып, өзүң жаманатты болуп каласың го. Десем, Кусеке дароо эле, атасынын оозун урайын, көрө албастардын сөзү, дейт. Мен, Кусеке, байка, мындай сөз оңой менен чыкчу эмес эле, деп дагы бир жолу жолдоштук акылга чакырдым. Бир айдан кийин мен кеттим. Кийинки жылы Кусеке колго түшүп, партиядан чыгып, ишинен айдалат. Нарында обком биринчи секретары Исаев Мукамбет деген абдан келишкен, сонун киши эле. Исаевди таанып калганым, кайнагам академик Жумагул Алышбаев экөө биргиштешкен, эң жакшы достор болчу. Ушу Исаев айтып берди Кусейин жөнүндө. Партиядан чыгарарда тартип боюнча обком бюросунда карап туруп, анан чыгарат же калтырат. Делосын карап отуруп, Жумаев бос терлик экен. Боорум ооруп, эптеп партияда калтырайын деген ойго келдим эле. Бюрода карап атып, Кусейинге сөз берсек, партиядан чыгарсаңар чыгара бергиле. Сотко бербесеңер эле болду, деп турат. Бюро мүчөлөрүнүн баары таң калып, врач болсо, партия жөнүндө түшүнүгү ушу болсо деп чыгарып салдык, дейт. Ойлоп турам, дейт Исаев. Жалынып, кечирим сурап, иштен айдасаңар дагы партиядан чыгара көрбөгүлө десе, партияда калып калат эле. Ал убакта кайсы кызматта болбосун партиядан чыкса, эч жооптуу кызматка жолотчу эмес. Бечара Жумаев айдалгандан кийин патоанатомияга орношту. Бир аз иштеп, иштей албай койдум деп, жөн эле майда иштеринде жүрүп, кайтыш болуп кетти. Чогуу иштеген патоанатомиянын ассистенттери айтып берди. Кусейин өлүктү сойгондо, ичинде эмне орган бар экенин дагы билбейт экен деп. Бирге бүткөндөр бири-бирибизди толук билбесек дагы, анча-мынча артыкчылыгыбызды, кемчиликтерибизди билишчүбүз. Бүткөндөн кийин мугалим жок. Тандап алган кесибиңде өзүң суроо коюп, мугалим болушуң керек. Өзүңдүн иштеген кесибиңди билбесең, иштеген ишиңдин эч качан кызыкчылыгы болбойт. Иштегенге да көңүлүң келбейт. Себеби билбейсиң. Аракет кылган киши өзүнүн кесибин сүйгөн адам билиш үчүн көп далалат жасайт. Билбегенин күн түн дебей үйрөнөт. Мындайда биринчи жардам мурунку өткөн, биздин акылдуу, таланттуу илимпоздор жазып кеткен китептер бар. Мына ушуну бир окуп түшүнбөсөң, түшүнгүчө 10 сыйра оку. Дагы айтам, адам жеңбеген эч нерсе жок. Бул чындык. Өз башымдан өткөн унутулгус нерсе. Урматтуу радио угуучулар, сиздер адабияттуу уктуруубуздан Кыргыз Республикасынын баатыры, академик Мамбет Мамакеевдин «Мезгил жана инсан» аттуу автобиографиялык чыгармасын Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Эгемберди Бекболиевдин көркөм окуусунда уктуңуздар. Көркөмдөп музыкалаштырган Жыргал Аманова.